Алтынбек Аскарович, мен да бир акыркы сизге кайрылуу десем да болот. Сиздерге мисалы сырттан келеби же ичкериден келеби бир иш-чара өткөрөрдө же болбосо бир концерт коердо сиздер менен акыл макулдашылабы? Бул боюнча башка жактан келген, эгерде биздин мекемелерге, Маданият министрлигине же спорт департаментине караган, бизге караган имараттар боло турган болсо, анда биздин ошол иштеген жетекчилер менен макулдашылат. Жетекчилерден бизге азыр атайын кат жиберилет, ушулар менен биз макулдашып жатабыз деп. Анан биздин улсатыбыз менен улсат беребиз. Ал эми жеке менчик тарабына биз кийлигише албайбыз. Эгер жеке менчик тарапка болсо, каалаган адам келип каалагандай концерт кое береби анда? Сиздердин укугуңуздар жокпу аларды көзөмөлдөгөнгө? Негизи бул конституцияда дагы эмеде да ошондой көрсөтүлүп калган, биз эч кандай ал жакка эчтеке көрсөтө албайбыз, кийлигише албайбыз. Урматтуу Бакыт Сөнүч, урматтуу коллегалар, бул жерде мисалы бир көңүл буруу турган нерсе бар. Мисалы азыр мына соцсеттерде абдан мында актуалдуу маселе болуп атат. Жакынкы күндөрдө бизге ушул биздин жаштарыбызга, келечек муунубузга өтө бир терс таасирин тийгизе турган, же бир динден кабары жок, бир журт бузар десек дагы болот. Кайсы бир чет элдик Моргенштейн деген бир артист дейбизби, аны эмне деп атаганга деле тил барбайт. Ошол киши келип туруп эми биздин жаштарга концерт коет экен. Ошого сиздер чара көрбөйсүздөрбү? Кандай биз ошо иш алып барып жатабыз. Бул Моргенштейн боюнча биз көчө күнү дагы атайын тапшырма берип, ошол имараттын жетекчиси менен да сүйлөшүп, иштер алып барып жатабыз. Бул боюнча биздин да сиз менен пикирибиз бир. Анткени ошол эле Россия Федерациясында дагы буга кылмыш иши козголуп, мындай берилген. Бул боюнча биз иштерди алып барып жатабыз. Токтото аласыздарбы? Токтотконго иш алып барып жатабыз. Ошону бир көңүл буруп койсоңуздар. Биз өзүбүздүн кайрылуубузду айтып койсок, урматтуу коллегалар, бул биздин келечек муун үчүн өтө жат көрүнүш. Андайларга чара көрүшүбүз керек. Көңүл сыртында калтырбашыбыз керек. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик.